Улуттук коопсуздук кызматы паспорт чуусуна байланыштуу бир катар аткаминерди камакка алганын билдирди. Азырынча алар кимдер экенин расмий ачыктала элек. Бирок ишенимдүү булактардын маалыматы боюнча алар мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасынын орун басары Руслан Сарыбаев, аталган мекеменин статс катчысы Данияр Бакчиев жана инфоком ишканасынын директору Талант Абдуллаев. Буга чейин жогоруда аталган аткаминерлерге карата паспорттарга бланктарды сатып алуу боюнча кылмыш иши козголгон. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жана жаза кодексинин 319-беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын билдиктүү реестрине материалдар катталып, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин башкы тергөө башкармалыгына өткөрүлүп берилген. Сотко чейинки өндүрүштүк иштердин алкагында тендерди жеңип чыккан чет өлкөлүк компаниянын мамлекеттик каттоо кызматынын кызмат адамдарына тиешеси бар экендиги аныкталды. Азыркы учурда мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилик кызматындагы 3 адам Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда тергөө жүрүп жатат. УКМКдан билдиришкендей, мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилери жаңы муундагы паспортту даярдоо боюнча тендерди одоно мыйзам бузуу менен өткөрүшкөн. Алар сынактан жеңип чыккан Литвалык Гарсу Пасаулис ишканасынын өкүлдөрү менен тыгыз байланышта болуп, атүгүл айрым аткаминерлер тендерде жеңген компаниянын эсебинен бир нече жолу чет мамлекеттерге баргандыгы аныкталган. Мындан бир нече күн мурда УКМКнын коррупцияга каршы кызматы айрым жооптуу жетекчилер мамлекеттик сатып алуулар боюнча мыйзамдын талаптарын аткарбай, чет өлкөлүк компаниянын өкүлдөрү менен кылмыштуу сүйлөшүүлөргө баргандыгын аныктап чыккан. Ага чейин да башкы прокуратура тарабынан дал ошол паспорт чырына байланыштуу кылмыш иши козголуп, мамлекеттин бюджетине 253 миллион сомдун тегерегинде зыян келтирилгени маалым болгон. Ошол паспортторду сатып алуу боюнча мамлекеттик сатып алуулар боюнча одоно түрдө мыйзам бузулганга байланыштуу башкы прокуратура тарабынан 26 февраль 2019 жылы бул боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө үчүн тергөө органдарына берилген. Тендер мыйзамсыз өткөндүгүнө байланыштуу мамлекетке болжол менен 253 миллион 377 миң сомдук зыян келтирилди деген айтылып атат. Бул боюнча дагы азыр кошумча тергөө аракеттеринин жыйынтыгында так суммасын аныктайбыз. Тендерди бул негизи ГРС өткөрүлгөн, ошонун тендерный комиссиясы бар. Ошонун кызмат адамдарына карата бир юридикалык баа берилет. Бирок бул иш боюнча мамлекеттик каттоо кызматынан маалымат алууга мүмкүн болгон жок. Мекеменин басма сөз кызматы аталган кызматкерлердин ордунда жоктугун ырастады. Ал эми инфокомдун жетекчиси болсо эмгек өргүдө экен. Руслан Сарбаев жумушка келип атабы? Жок, кечээни болгон. Сегодня нету. А сегодня отсутствует. Кыргызстандыктардын биометрикалык чет элдик паспортун даярдоо боюнча сынак өткөн жылы октябрь айында жарыяланган. Ага Германия, Литва, Франция жана Казакстандын ишканалары, бардыгы 5 компания катышкан. Жаңы үлгүдөгү электрондук жалпы жарандык паспорт пластиктен жасалып, ичине жаран тууралуу толук маалымат камтылган чип орнотулушу керек эле. Ошондой эле бул документ 40га жакын коргоочу элементке ээ болушу керек деген талап коюлган. Тендерди 940 миллион 150 миң сом сунуштаган Литвалык Гарсу Пасаулис компаниясы утуп чыккан. Бирок эң төмөн бааны германиялык компания сунуштап, алар көрсөткөн сумма 687 миллион сомго жакын каражатты түзгөн. Бул ишкананын тандалбай калышын тендер башында тургандар компаниянын тажрыйбасы аз деп түшүндүрүшкөн болчу. Учурда эл өкүлдөрү бул маселени кайрадан тыкыр текшерүүнү талап кылышууда. Эң төмөнкү баа койгон фирманын дагы карап көргөндө алар да ушу тажрыйбасы бар эле фирма болуп чыккан экен, анан ошону адилеттүү карап чечкиле деп биз бул комитетте да карабыз ошол маселени. Мен ойлойм, ушул анткени ал элдин моюнуна түшөт да ошон жакча кымбат болчу. А лобби ким тараптан болот? Эми ошол жерде ар кандай адамдар аркылуу булар өздөрүн алып алды деген маалымат чыкканда тергөө иштери баарын ачыкка чыгарыш керек да. Анткени бул эл ал мамлекеттин акчасы эмес, бирок элдин акчасы. Эл ошо паспорт алганда элге паспорт кымбат болуп калышы мүмкүн. Эскерте кетсек, быйыл февраль айында өткөн тендерде Литвалык Гарсу Пасаулис ишканасы жеңүүчү деп табылгандан кийин аукционго катышкан франциялык жана германиялык компаниялар нааразы болуп, конкурс өткөрүүдө мыйзам бузууларга жол берилгенин айтып, мекемелер аралык комиссияга арыз менен кайрылышкан. Бирок анда чет элдик компаниялардын нааразычылыгы четке кагылган. Мындан улам алар президентке чейин кайрылуу жасашкан. Кайыр Жайлобекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.